Мен Арипов Рахманберди Турдалиевич, быйыл 2021-жылы ушу ортончу балама шаардан эки комнаталуу благоустроенный үй алып берейин деп чечтим эле. Анан интернеттен көрүп отуруп эле, кичине ойлонуп түз эле ушу «Келечек» кооперативиге жетип келдим. Келип, анан таанышып, жетекчиси Эламан менен таанышып, анан сразу эле суроо бердим: «Бул чындыкпы, ушу жардам берет экенсиңер үйү жокторго, условияңарды айткыла», — десем, баарын түшүндүрүп берди. Анан «Алдабайсыңарбы?» — деп суроо бердим сразу, «Алданып калбайбызбы?» — деп. Анан балам менен сүйлөшүп, анан баламды алып келип, анан аны көндүрүп, түз эле алып келип, анан балам дагы андай эде, мындай эде, «Алданып калбайбызбы, кандай болот, береби, бербейби?» — деп, ишенип, ишенбей. Анан мен айттым: «Баягы 25 процентти өзүм төлөйүн, алдансам, мен алданайын энди, бир көрөйүк да». Ушунча жайлары бар экен, офистери бар экен, жакшы жигит экен, бир топ жаш жигиттер, кыз балдар иштеп атат. Ушулар бир үмүт менен, келечек менен иштеп атса керек, элге жардам берем деп иштеп атса керек деп, анан макул болуп, анан баламдын атыга келишим түзүп, сразу эле анан төлөмдөрүн төлөп, унутуп дагы коюппуз. Тез эле убакыт өтүп кетиптир. Келишимдеги төлөмдөрдү баарын төлөп бүтсөк эле, анан телефон чалып калды, «Үй издей берсеңиздер болот» деп. Анан 15-20 күн үй издеп, анан бүгүн үйлүү болуп отурабыз. Бүгүн баардыгыны оформить этип, өткөзүп алдык. Кудай буюрса, ушу неберелериме, балдарыма насип кылсын ушул үй, келечеги кең болсун, ушулар бактылуу болсун. Анан «Келечек» кооперативиге чоң чоң рахматтарды айтам, элге ушундай жардам кыла берсин. Ушу иштеген балдар, кыздардын өмүрү узун болсун, дайым ушу элдерге жардам кылып эле алдыга сүрүлө берелик. Элибиз тынч, журтубуз тынч, дайым бизде тынччылык, аманчылык болсун. Баардыгыңыздар ушу «Келечек» кооперативиге келип, ушу үйлүү болуп калсаңыздар болот экен. Үмүтүбүз жакшылык болсун, ынтымакчылык болсун. Рахмат баарыңыздарга. 25% төлөп, 2 800 000ге жазылып, график боюнча, келишим боюнча ошо төлөм төлөп жүрдүк. Очередибиз келди, 10 жылга 19 миңден төлөйт экенбиз. Баха Репина менен кесилишет экен. Эки комнаталуу благоустроенный индивидуальный үйлөрдөн, жаңы түшкөн үйлөрдөн, жылуу жакшы, экинчи этаждан, условиясы жакшы экен.